Так, туугандар, буга чейинки видеону көргөн болсоңуздар, бешинчи сектордогу видео ушул жерден токтогон. Мына ушул инибиз менен кол беришип, учурашып туруп, дагы бир учурашып коелу. Буюрса, ушул машиналерден баштайбыз. Российский унаалар. Биякта дүкүс дүкүс болуп атат, биякта соода болуп атат. Буга чейин дагы көргөзгөнбүз мынакей. Так, сиздер даяр болсоңуздар, мен баштайын анда. Нексия таптаза экен. Ичинде пакети менен. Чыгарылган жылы 2010, 1.5 объем, без вложения дейт. 370 миң сом, 0999 16 17 01 номериге чалып көрүңүздөр. Баллондорун полный майлап койгон. Полностью таптаза. Дискаларга чейин таза. Так, ички салону. Полный электропакет. Көрдүңүздөрбү? Ичи дагы таптаза экен, э. Вообще мощный экен. Мобу караңыздар. Ай, красавчик. Э, досум, канча болот бул машинем? 370. 370 миң сом болот экен, туугандар, бирок идеальный. Алып эле только айдайсыздар да. Так, жакшы, улантабыз. Вон Иван, караңыздар. Так. Төрт эшиктүү узундан, бирок муну эмне кылып айдаганын түшүнбөй атам да мен азыр. Баллондорду чыгарыптыр. Түшүнүксүз. Так, мына жерде 2114, 2114, 2005, 300 миң сом экен. Бул жерде 1.5 объем, 0705 менен 55 50 41 экен. Хэтчбек. Хэтчбек. Так. Салам алейкум. Эй, Айбек укам, кандайсың? Эй, аке, ассалам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Тааныбадыңыз. Касем жүрүп турабы, аке? Ha, бол. Айбек деген инибиз биздин Касемди алган. Кандай жүрүп турабы? Жакшы. Сонун айдап атабыз. Дагы бир машина алайын деп атабыз. Жакшы, жакшы болсун. Сумда телефон менен иштейт. Мына сиздерди тартып турган телефон мына ушул инибизден алганбыз, туугандар. Сумга барасыздар, телефон номерин айтып койгон бир. 0709 98 90 99. 98 90 99 номерге байланышыңыздар. Нуркей G29 Сум. Сум подвалга түшөсүздөр, G29 катарга барсаңыздар, мына ушул инибиз болот. Мына ушул сиздерди тартып турган телефонду мен ушул инибизден алгам. Рахмат. Жашаңыз, а? Так, кеттик анда. Мына жерде 175 миң сомго 2011 жылы чыгарылган Дейвон Nexia, 0702 15 59 15. Канча болот шеп колго тиери? 160 миң сомго берем дейт. Жакшы, Бишкекте болот, а? Болду, чалып көрүңүздөр. Так, келиңиздер, жүрүңүздөр. Мына жакта бир нерсе эле болуп атат да, дүк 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 деп адам кызыктырып ататчы. Ошол жакты көргөзөйүнчү. Мындан да Nexia бар экен 225 миң сомго. 0220 менен 290 290 Nexia 1. Так. Жигули Шоха. Шоха деп коелу эле? Шоха, а? 2106 96 жылы чыгарылган. 1.5 объем, 300 миң сом, 0555 21 81 99 экен. Жакшы экен, свети да жакшы экен. О, кондиционери мына жер. Мына ачып коесуздар. Мына жерден ачасыздар. Кондиционерди иштетип алып жүрө бересиздер. Так, жакшы. Так, келиңиздер, мына жактан көргөзөйүн. Мына Жигулилерди караңыздар. Мына жок болчу, жаңы кириптир. Мыналар жок болчу, жаңы кириптир. Так, бисмилла. 2011 жылгы 2107 машина боюнча полный информация. Так. Күзгүлөр механический. Так. Состояниені қарап қойыңыздар, е. Состояниені қарап қойыңыздар. Мощный. Свети дагы баклажан светпи, ушундай окшойт. Мощный экен, э. Алыстан кара көрүнөт, жанына келсеңиздер, күңүрт көк түстө көрүнөт экен. Хамелеон сыяктуу дагы болуп кетет окшойт. Так, жакшы, улантабыз. Мында дагы бир Жигули турат. Могу жер кондиционер, кондиционерди мынтип иштетип аласыздар. 08 чуйский учет. Машина боюнча информация полный көргөзүп коеюн сиздерге. Телефон номери. Так, мынау дүкс дүкс болуп атты беле. Мына фараны караңыздар. Мына майда, мына дискасы да сонун жарашат да буга. 250 миң сом экен, 2114, 2004 жылы чыгарылган. Мына телефон номери. Кимдики машина? Дүкс дүкс ушул болуп атабы, э? Мессага. Электропакет. 2114, туугандар. Бул канча болот эми колго тиери? 220. 220 миң болсо берип таштайм дейт. Охо. Жаман чоң го, э? А? Анан бери дүкс дүкс деп адам кызыктырып атты. Ушул машина экен да. Көрсө, карап көрүңүздөрчү, туугандар. Бишкекте болот, а? Болду, чала бересиздер. Ах, ата, мынанда 04 беле? Чек чайтып үстүнө эки рейлингди коюп коюптур. Ачып коеюнбу? Ачыңыз, көрөйлү. Мыналар кечинде сонун көрүнсө керек. Охо. Муну карап коюңуздар. Ортого эки неме коюптур. Эки ак диоддон, чекесиге көк, подфарник дагы көк, и асты жагы мындай китайский подсветка менен жасалган. Ичинде вертолет бар экен. Мына нерсегечи көптөр көңүл бурбайбыз да. Муну дагы машинеге кызыккан адам коет. О, рейлинг полный. Машинеге кызыккан адам коет да. Бирок мощный көрүнөт. Мисалы, мынуну караңыздар. Российский бүт. Бүт Россиябы? Родной бүт. Мына антеннасы монда кыймылдап жүрсө. Так, полканы караңыздар, э. Мощный. Таптаза, э. Запаскасы таптаза экен, э. Бу кайсы гаражда жаткан жерден алып чыктыңыз, э? Муну караңыздар. А? Полный мафия дейт го. Тюнинг кылып коюптур, тюнинг. Кереги жок эч жеринде. Мощный экен, э. Канча? 360 миң сом, туугандар. Ачып коюңчу, көрөйлүчү ичине. Калпактар. Күзгү механический. Оны караңыздар. И. Так, жакшы. Вообще таптаза экен, э. Мен биринчи жолу көрүшүм, эми мындай таза Жигулини. Базар канча баа берип атат? 330га бар клиент. 330га? Берип атам. 330 миңге клиенти бар экен, туугандар. 350 миң болушу деп атат. Кыскасы, села поехала экен да. Жакшы экен, э. Бишкекте болот. Бишкекте болот, да? Болду, чалып көрүңүздөр. Атыңыз ким? Алмаз. Алмаз. Алмаз мырзага 0700 менен 78 77 72. 2004 жылы чыгарылган, 1,5 объем, полностью в родном дейт, бир хозяин деп коюптур. Алмаз байке өзү экинчи хозяин болуп атат. Так, жакшы, базарыңыз берсин. Мында дагы бир тазасы турат. Мобу баланы караңыздар, таптаза. Мына караңыздар. Механический күзгүлөр. Мыналар эми бул союздун баягылары да. Заводской, э? Салам алейкум. Так, 2003 жылы чыгарылган, пробег 27 миң дейт, 340 миң сом. Мынаны караңыздар, э. Полный таптаза, э. О, усилитель бамперди көрдүңүздөрбү? Бампер ошол жерден кошулат. О, бампердики. Так, мощный экен свет. Свети дагы мощный. Баллонуна жаңы коюптур мына усиктери менен. Так, ичи таптаза. Ичи таптаза. Бул канча болот, брат? 340, брат. Договорная. Чалып көрүңүздөр, да түшүп берем дейт. Свети дагы сонун экен. Так, жакшы, улантабыз. Полностью родная краска. Полностью родной дейт. Так, мынау эмне машина? Mitsubishi. Мынауну көргөзөбүз. Нива 72 региону. Так. Машина боюнча кеттик анда, көргөзөбүз. Ветровиктери бар. Я могу снимать? Снимайте. А чё? А, закрыто, закрыто. А, закрыто? Так, Там карас. Там ветровик есть, там просто он это вчера на мойке А, отвалился. Отвалился, да? Надо его приклеить заново. Так, фаркоп бар экен, туугандар. Сколько будет окончательно? Газовый, газовый. В смысле? Газ там. А, газ дагы бар экен даже. А, мобу жагында газ бар экен. Цена сколько будет? 680 окончательно. 670 миң окончательно дейт. Нива Урбан, туугандар. Кара свет, 2015, 1,7. Давайте салон покажем. В машине это кондиционер, стеклоподъемники, подогрев сидений. Она полная машина. Электропакет, пожалуйста. Кондиционер. Руль гидравлический? Да. Руль даже гидравлический, туугандар. Кондиционер вон там снимите, под рулем. А, мобу жерде кондер турат, э. Газовый в руле стоит. Полный. Руль это чисто урбановский. Вообще. Хорошая музыка стоит. В общем, состояниясы, туугандар. Даже подогрев передний сиденья бар экен. Подогрев. Омыватель фар бар. Вообще. 670, да, сказали? 680. Вообще. Жинди экен, э. Карап көрүңүздөр. Это транзитный номера, нужно оформить. Сразу оформить этип берет, туугандар. Транзитный номерде. Жакшы экен, кара түстө. Так, улантабыз. Кийинки унаабыз. Так, бул дагы свети жакшы экен, необычный свет, 2107, 2005, 1,6, карбюратор экен, 0508, 05, 70, 05. Так. Сел кетти, машинеңерди алгыла. 330 000 сомго 2107 бар экен, 1,6 объем, 0702 49 09 49. Могу кулагын эмне кылып койгонсуңар, э? Бул өзү ушундай болобу, а? Могу караңыздар, э. Мындай кылып бурайсыз го эми. Для красоты мындай кылып. Кулагын жапырып алыптыр да. Рульду караңыздар, э. Даже монитор новый, жаңы экен. Мен жаңы орус тууганыбыздын тартып мына жерге келип алып орусча сүйлөйм го, кыйын болот. Мынау щит прибор новый дейт го бала. Вай, это кыргыздар ушундай ээрчимей калыппыз да. Ох. Жакшы экен, э? Э, мынунку да ошондой болобу? Вай. Э, мунуну көрүп алгыла, Жигули айдагандар, мынакей. Лайфхак десеңиз. Вай, это мен биринчи жолу көрүшүм, э, мунуну. Мындай өйдөгө кылат экенсиздер дагы. Нуркейжи. Катталабыз, а? YouTube'да бир подписчик. Сизчи? Болду, эки подписчик таптым. Ким дегендейсиз? Нуркейжи. Болду, Нуркейжи. Болду, үч подписчик. На ровном месте үч подписчик таптым. Мына кулагын көрүп коюңуздар, туугандар. Мына жерде дагы бирөө турат. Так. 250 000 сомго 0701 60 65 03. Нормально түшүп беребиз. Канча болот ток этери? Ток этери 190 берсе алып кетебиз. 190 000 сомго беребиз дейт, туугандар. Так, жакшы. Так, мына жакта уже российский машиналар тетекка чейин барыптыр. Азыр мына жерде мынауну көргөзөйүн сиздерге. Так, 2114, 104 000 километр, 2013 жылы чыгарылган идеал дейт. 425 000 сом, 0553 70 27 23. Свети мощный экен, э. Күңүрт көк түстө. Бул да кулагын жапыртып койгон. Поворот повторитель бар экен. Мунун катырып коюш керек экен да аттан. Самара. Спойлер бар экен артында. Мощный. Так, мынанда дагы кыргыз номерде бирөө турат. Муну караңыздар. Канча дейт? 260. Так, 2107 2005 1,6 объем 260 000 сом, 0703 70 50 51. Зимний дөңгөлөктөр коюлган. Жашыл түстө экен. Так, жакшы. Андан кийин 73-регион темир номерде. 2106. Телефон номер. Шоха. Машина карап атасыңарбы? Кандай экен машиналар? Арзан, кымбат? Кымбатпы? Машина кымбат дейт. Мына жерде дагы бирөө турат. Полный. YouTube'га, э? Ha. Кана? Не машина? Жок, бул только российский машиналар боюнча. Так, 2107 2008 1,6 объем 280 000 сом, 0709 60 77 98. Полный жууп тазалап, покраска кылып, мотор жагына жаңы коюп чыгыптыр, туугандар. Ай, ата. Мен бул видеодо ушуну үйрөндүм. Так, жакшы. Акча да түшүп калат да таң телефонду без звук кылам деп. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Шеп каждый деталini арчып атат окшойсуз, а? Красавчик, Алла разы болсун. Мына машинаны ушинтип тазалап жууп. Муну караңыздар азыр. Скоростун баш жагына. Алла разы болсун, э. Таза мээнет да мына болчу. Мисалы азыр муну мен азыр айттым го. Капотту полный жууп тазалап, покраска кылып, моторду коюп чыгыптыр десем, мисалы мен айтканга деле оңой да. Сиздер мындай даже элестетпей деле калдыңыздар болуш керек. Эми элестетиңиздер, мунун ар бир момундай немесини үзүп чыгат, үзүп, могу болтторду бошотуп, могу бошотуп алат, монун баарын ушинтип ар бир деталин алып чыгат да. Ар бир деталин алып чыгып, бияка коюп, мына жакты таптаза кылып, эч нерсе жок мына жерде, элестеттиңиздерби? Жууп тазалап, химикат менен дагы бир белекеттер менен жууп тазалап, кургатып, шкурка кылып, грунтовка берип, покраска кылып туруп, анан мына жагын чогулта баштайт да. Жууа турган жерин жууйт, алмаштыра турган жерин алмаштырат, иши кылып, мына полный көрүнүп эле турат да. Мына тууганыбыз, Алла ыраазы болсун, ар бир деталини мындай отвертка менен кычыгынан бери тазалап, жууп тазалап алып чыгыптыр. Мээнети бар мына тууганыбыздынчы, Алла ыраазы болсун, мощный. Шеп, канча болот бул эми? 280 сурап туруп. Бере турган жериңиз? Келип көрсүн. 280 000 сом коюлган, туугандар, дагы түшүп берейин дейт, карап көрүңүздөр. Мощный мафон турат, буфер барбы артында? Өзү элеби? Могу эмеси дагы жакшы экен, колонкасы. Оригинал магнитофондор, колонкалар оригинал. Полный оригинал экен. Жакшы, туугандар, чалып көрүңүздөр. Атыңыз ким, тууган? Нурсултан мырзага чалып көрүңүздөр, туугандар. 07 Таласский болду. Жакшы. Так, мындан да дагы бир экөөнүн, ох, 21 мүнөт болуп кетти. Мындан да дагы бир экөөнүн көргөзө калайын эртерээк. 280 000 сомго, 0707 28 91 81, 21 07, 2008 жылы чыгарылган. Бишкекский номер. Так, андан кийин мындан 04 21 04, 380 000 сом, 0700 менен 45 45 65. Так, андан кийин мына жерде дагы бир 21 04, 2011, 52 000 пробег, 1.6 объем, 380 000, 0550 97 51 51. Андан кийин мында дагы бирөө турат, 21 05 экен. 2007 жылы чыгарылган, 275 000 сом, 0552 77 68 87. Так, андан кийин мында дагы бир 06 ошский. Бул арзаныраак варианттагы машина, 140 000 сом коюлган, 2001 жылы чыгарылган, 1.6 объем, 0778 29 05 93 номерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот, туугандар. Негизинен российский унааларды көрдүңүздөр бааларыны. Булардын арасынан мага жакканы мынау машина, туугандар. Ар бир деталине колдон өткөргөн да. Азыр дагы даже базарда жөн олтурбай жууп тазалап отурат. Буюрса, каналга подписаться болуп коюңуздар. Анан коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Буюрса, российский унаалар буга чейин 5 сектор российский унаалар болсо, мындан кийин мына жакта азыр популярный болуп аткан Соната New Rise. Анча сиздер подписаться болуп, коңгуроочону басып коюңуздар. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев.